Борбордук шайлоо комиссиясы бүтүн Кыргызстан партиясы талапкерлердин тизмесин түзүүдө ката кетирген деген жүйө менен каттоодон баш тарткан болчу. Буга байланыштуу бүтүн Кыргызстан партиясы Борбордук шайлоо комиссиясынын үстүнөн сотко кайрыларын билдирди. Тогустору районундагы казарман айылынын тагай тилкесинде 8 адамдын өмүрүн алган жол кырсыгы катталды. Анда Audi 6A менен Кова үлгүсүндөгү оор жүк ташуучу унаалары сүзүшкөн. Бул тууралуу SuperKG порталына Жалал Абад облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча башкармалыгынан билдиришти. Кырсыктын кесепетинен 8 адам каза болгон. Алдын ала маалымат боюнча оор жүк ташуучу унаа экинчи тилкеден негизги жолго чыгып кеткен. Өлкө боюнча акыркы бир суткада 252 бейтап коронавирус илдетинен айыгып чыкса, 92 адамдан аталган илдет аныкталган, тилекке каршы бир адам каза болгон. Менин жерим рубрикасынын бул жолку чыгарылышында Нарын облусундагы Актала районуна караштуу Коштөбө айылы тууралуу сөз болот. Коштөбө айылы 1929 жылы негизделген. Айылдын өзгөчөлүктөрү: Коштөбө Актала жана Тогустору районунун чоң ортосуна жайгашкан. Соода сатык алакасы менен өзгөнүн районуна ат жол менен каттан бар. Дагы бир айылдын өзгөчө жөрүлгө 2 жылга чукул убакыттан бери айылдагы дүкөндөрдө эч кандай ичимдик сатылбайт. Бул айыл элинин демилгеси жана колдоосу менен ишке ашып келет. Коштөбө айылы тууралуу толук маалыматты SuperKG порталына кирип окуй аласыздар. Адистердин айтымында жылына 14 000 тонна күндөн коргоочу бет май океанга түшүп, Гавайи жана Кариб деңизиндеги корал рифтерине эң көп зыян келтирет. 2015 жылы америкалык лабораторияда изилдөө жүргүзүлүп, кум жээгине жыл сайын болжол менен 2000-ден 5000 чейин эс алуучулар келип, рифке болжол менен 240 кг күндөн коргоочу бет май калтырып кетишерин аныкташкан. Ал эми азыр эртеңки күнгө күтүлгөн аба ырайы тууралуу маалымат менен таанышып алыңыздар. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.